Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Сиздерге атайын кечээ күндөн баштап социалдык тармактарда тарап жаткан Унаа мамлекеттик ишканасынын жетекчилиги тууралуу атайын маалымат берип коюуну туура көрдүм. Бул маселе тендер жөнүндө маселе жүрүп жатат. Быйылкы жылдын 21-июлунда Унаа мамлекеттик ишканасы ушул автотранспорт каражаттарына атайын күбөлүк берүү боюнча тендер жарыялаган. Бул маселе боюнча тендердин жыйынтыктары 30-августта жыйынтыкталмак. Бирок жыйынтыкталмактан бир жума мурда бизге урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич атайын тапшырма берип, ушул маселени тыкыр иликтеп, иликтөө жүргүзүүнү тапшырган. Биз муну, Министрлер кабинети атайын иликтөө жүргүзүп, тендерди жыйынтыгын ошол замат токтоттук. Анткени токтотпосок, бул мунун жыйынтыгы ушу баарыбыз транспорт каражаттарын алып аткан атайын күбөлүктүн баасы эки эсеге кымбаттап кетмек. Ошон үчүн ушундай жыйынтыкка барып токтотконбуз. Президентибиздин тапшырмасы боюнча иликтөө буга чейин эле жүрүп келди. Кудай буюрса, мына жыйынтыгы дүйшөмбү күнү, эртеге, 13-сентябрда жыйынтыгы чыкмакчы. Муну ушул Унаа мамлекеттик ишканасынын жетекчилиги боюнча эртеге, 13-сентябрда, кудай буюрса, жыйынтыгын угасыздар.